адам бул. Мына мен. Эгер мен жаңы Кудаймын деп чыгып багыт бербесем, мен күйүп кеткен атам да, мен колумун, мен бак кушмун десем, күйүп кеткен атам, тие алам, күйүп кетет деп атат. Рак оорум неден пайда болду? Эч ким диагноз таппайт. Анткени анын ичине энергия кирип кетти. Аалам кирип кетти бир мына арбакчыбы, жаннат дүйнөдөнбү бир жан кирип кетти. Ал энергия өткөргүчкө өтүп кетсе эле, ал адам айыгып кеткен атат. Жин ооруга шайтан кирип кетти. Шайтан кирген жок, бир жан кирип кетти. Жин да ал. Сен деле бирөөгө жин баягы жаныңа күч келгенде жиниң келет го. Ошо бир чоң жан киргенде анан жин. Бизден 30 жылда ооруган, жин оору менен ооругандар келип айыгып кетет. Себеби улуу кызматын түшүндүргөндө эле, ошо кызматты аткарганда эле телосы тынчыйт. Оору суркоодон мына арыстан алай куткарат. Оору суркоонун баары, кырсык кыйынчылыктын баары адам ааламдык кызматын аткарбаганда аалам күчтөрүнүн эскертүүсү болуп атат. Бул кыргыздын башын арсталайдын барышы, бул адамзаттын кутулушу болот, кыргыздын эмес. Кыргыз буяк деле калат. Кыргыз жөн бир ак топудай болуп калат дейт да. Мынчалык эле. Аны арстан алай ошол ак топудай эле багып алат дейт. Кыргызды. Кыргыздын улуулугун ким таанытат дүйнөгө? Арыстан алай гана таанытат. Ошондо кыргыз улуу эл экен деп дүйнө эли кутулат. Эгер кыргыздын улуулугун тааныта албаса дүйнөгө, дүйнө эли кырсыктайт. Улуу деген эмне деген сөз? Мына бир адамды кийип алып, канча байланыш берип атат мына, Эргешбай атанын жүздөгөн китеби бар. Ошо алайдагы Зульфия менен Мамрасулдун канча эмгеги бар? Анын тегерегинде жүргөндөрдүн канча эмгеги бар? Эгер жан кийбесе ал жерге барып кызмат кылбайт эле да. Менин тегерегимде канча адам бар? Эфирден канча адам өсүп алды? Ошонун баары чоң жан кийип алды. Ошентип алар улуу кыргыз болуп калды. Эми аларга келсе, улуу күчтөрдүн эле ролун аткарып коет. Берген батасы орундалат. Сүйлөгөн сөзүндө кут бар. Карап койгон көзүндө от бар, энергия бар. От деген энергия да. Мына урматтуу улуу журтум. Пайгамбарга ишендикпи? Жөн эле бир адамды мезгили келгенде бир периштеби, ааламбы кийди дагы. Ал адам жасты. Айткан орундалды да. Ишенбесе де ишенди. Азыр чоң аалам бирөө эле. Мына бул жерде так берилет. Атайын эле ааламдан окуп да берейин ушуну. Аудиосун коюп да берейин. Мисалы мына Эргешбай ата космос деп айланышат. Космос деген аалам да. Аллах деп айланышпайт алчы. Космос дейт. Угуп атам дейт. Же болбосо жастыртат. Балан жөнүндө жас дейт дагы, анан жас бүткөндө эмне деп коет? Разымын космос сага дейт. Мына бул жерде мынтип берилет. Арыстан алай жөнүндө ошо Эргешбай атанын аркылык берилген аян. Бул баарыбызга тиешелүү, бул мактаныч эмес. Бул тетирсинче бир чоң жоопкерчилик. 21 май саат 12-ден 49 мүнөт өткөндө космостон берилген Арыстан алай жөнүндө аян. Аткарып аалам милдетин арулап элди баратат. Берилген узун өмүрдө көп ийгилик жаратат. Өзгөртүп тазык барагын өзгөчө жашоо жаратат. Ал эмгек менен өмүрдө Арстанын биздин көңүлдө көкөлөтүп көрсөтүлгөн өзгөртүүгө ал берген. Атайын эле ааламдан арналы элге ал келген. Жаралган жалгыз ал инсан ийгиликти жаратып алга карай баратат. Арулар ички дүйнөсүн жаңы жаңы адамды жаратат. Так илим берип баратат. Бак дөлөт бакыт жаратат. Деп байланыш үзүлдү. Аянды алган аксылык Ажыбай Эргешбай. Мына Арыстан алай жөнүндө космостон билдирүү деп атат. Көрдүңүзбү? Ааламдан. Аткарып аалам милдетин арулап элди баратат. Мына ааламдын милдетин аткарып атат дейт. Келиңиз сиз да аткарыңыз.
Siz эми чоң аалам боло албайсыз. Ал жаралган жалгыз ал инсан деп атпайбы? Бир адам деле кеткен бул. Ошонтип анан бир адамга дүйнө тегеренет. Берилген узун өмүрдө көп ийгиликти жаратат дейт. Келиңиз ийгилик жараталы. Өзгөртүп тарых барагын өзгөчө жашоо жаратат. Мына өзгөчө. Адамдар өзгөчө болот, жашоо өзгөчө болот, жана ак кара жалган дүйнө бүтөт, өзгөчө жашоо жаратат. Ак эмгек менен өмүрдө арстаным биздин көңүлдө дейт. Көп күч айтып атат окшойт. Биздин дейт көңүлдө. Көкөлөтүп көрүп берген, мына көкөлөтүп көрүп берген өзгөртүүгө ал мерген. Мергенчи да атат го. Мергенчи деп коет го. Мына өзгөртүүгө ал мерген дейт. Атайын эле ааламдан арын алып адамзатка ал келген. Жаралган жалгыз ал инсан. Ийгиликти жаратып, алга карай баратат. Аруулап ички дүйнөсүн адамды жаңы адамды жаратат. Караңызчы мына. Аруулап. Ошондо жаратат деп атат кайра-кайра. Аруулап ички дүйнөсүн жаңы адамды жаратат. Так илим берип жаратат, бак дөөлөт бакыт жаратат. Мына разумуңар, высший разум өскөндө эмне болот экен? Бак дөөлөт өзүнөн өзү пайда болот экен. Мына диндегилерди акпыз деп жүрөт. Мен разымын. Ак кийинип жүрөт. Ага да разымын. А бирок улуулук сыпат болбой атпайбы? Көз көрүнө улуулук сыпат барбы? Улуулук болсо бөлбөйт эле аялга эркекке. Ал 4 аялды буюм дебейт эле. Ага телефондо талак бербейт эле, улуу адам талак береби? Кароого алат, милдеткер болот, жоопкер болот. Сакалы салбыраган менен ички жан дүйнөсү шалдырап атпайбы? Улуу ошол. Жок. Көрдүңүзбү? Ага караганда карапайым эл улуу. Ага караганда күнөөсү жок. Кыз улуу. Кызды теппе томояк болуп каласың дейт го. Ичиндеги энергия периштеси улуу. Ошентип урматтуу улуу журтум, улуулугуңуздарды билиңиздер.